Салам достор, кайрадан мен Кайрат Кыргыз Чабдарат фольклордук ансамбльдин уюштуруучусу. Мынакей бүгүн экинчи сабагыбызды баштаганы турабыз. Бүгүн биз атайы эң баштоочулар үчүн этюдтан баштайбыз. Мен сиздерге манжалардын жана үндөрдүн кантип чыга тургандыгы боюнча жана чертиле тургандыгын үйрөтөмүн. Эң алгачкы өзүңүздөр байкагандай сол колдон баштайлы. Сол кол бармак өз ордунда эле турат. Өзүңүздөр байкадыңыздар. Эми биздин манжаларыбыз иретинде турат, өз иретинде турат. Эми биздин ортоң өзүңүздөр байкагандай сөмөй, ортоң жана чыпалак. Бул этюдту өзүңүздөр көргөндөй ортосу ля, эки чети ми ноталары менен күйлөнөт. Башкача айтканда квартет. Үстү дагы квартет, асты дагы квартет. Мына ошондо өзүнө ушул күйгө, ушул этюдка тиешелүү үндөр чыгат. Башында биз сөмөйдү, ортон жана чыпалак менен баштайбыз. Эми ортонду өзүңүздөр байкагандай экинчи позициядан мына көрдүңүздөр, экинчи позицияга коебуз. Эми байкасаңыздарчы, мына ортоңду 1, 2, 3 койгондо да биз мындай койбойбуз. Же болбосо тигиндейинен койбойбуз, ары койбойбуз. Экинчи кылга жабыштырбайбыз. Тек гана ошол кылдын үстүнөн гана басабыз. 1, 2, 3 бөлүк менен так ортосунан катуу басышыбыз керек. Мына ошондо үндүн чыгышы туура болот. Мынакей көрдүңүздөр, жана чыпалакты дагы жанына коебуз. Сөмөй, ортон, чыпалак. Мына көрдүңүздөр, эми эң алгачкы мынакей биз бул добуш менен, ортон менен эми оң колду бири-бирине байланыштыралы. Мен башында айткандай, сөмөйдү жана бармакты мына момундай кармап алабыз. Өзүңүздөр байкагандай, тырмактын учу менен сөмөйдү ылдый кылабыз. Ал эми бармак менен өйдө көздөй. Ылдый, өйдө, ылдый, өйдө. Байкадыңыздар, ылдый, өйдө, ылдый, өйдө. Жеңил гана ылдый, өйдө, ылдый, өйдө. Өзүңүздөр көргөндө бул ля нотасы. Ля нотасы мына ушинтип чыгып калат. Кийинкиси си. Бул чыпалак менен басылат. Эми эң алгачкы байкагандай ляны кайра дагы бир жолу сиздер менен чогуу чертип көрөлү. Ылдый, өйдө, ылдый, өйдө. И раз, и два. И раз, и два. Биз өзүбүздүн адатыбызча орусчанда кошуп коебуз. И раз, и два. И раз, и два. Эми чыпалакты басабыз. И раз, и два. И раз, и два. И деген бул даяр тур баштаган атабыз деген мааниде. Демек, экинчи кыл, биринчи кылды бүттүк, эми экинчи кылга өтөлү. Экинчи кыл до, сөмөй менен мына лянын, ортонун үстүнкүсүнүн жанында өзүңүздөр байкагандай сөмөй бар. Мына ошол сөмөй до нотасы менен белгиленет. Ошону дагы ылдый, өйдө, ылдый, өйдө чертип көрөлү. Ылдый, өйдө, ылдый, өйдө. Эми дону басып атканда биз ляны дагы, сини дагы алып турабыз. Анткени деген, эгерде биз баса турган болсок, бул ноталар да кошулуп кетет. Эми дону дагы бир жолу ылдый, өйдө, ылдый, өйдө басып көрөлү. До деп үн чыгарып койсоңуздар, өзүңүздөр кайра жакшы болот. Эми донун жанында
ре, мынакей сөмөй, ортон, ре, асты ля, ошол ортон менен кайралы рени басабыз үстүн. Муну дагы ылдый өйдө чертип көрөлү. Ре, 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 ре. Байкадыңыздар, эми чыпалак синин үстүңкүсү экинчи кылда жайгашкан ми нотасы. Ми. Ми. Эми кайра артка кетип көрөлү. Ре, до, си, ля. Эми бардыгын тең кошконго аракет кылалы. Кана менен чогуу черткенге бардыгыңыздарды чакырамын. Ля, си, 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 до, ре, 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 ми, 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 ре, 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 до, си, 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 ля, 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 ля. Байкадыңыздар, жөнөкөй эле бардыгы. Демек, эгерде сиздер өзүңүздөрдүн көңүлүңүздөр болсо, бул этюдту дагы бат эле үйрөнүп кетесиздер. Эми ылдый өйдө штрихтерди үйрөндүк. Эми кичине таталыраак жагына өтөлү. Ылдый өйдө. Кана бардыгыбыз тең байкап көрөбүз. Ылдый өйдө, ылдый өйдө. Кеттик, кана. Ылдый өйдө, ылдый өйдө. Сиге өтөбүз, чыпалак биринчи кылдабыз. Ылдый өйдө, ылдый өйдө. Дого өтүп атабыз. Ылдый өйдө, ылдый өйдө. Байкадыңыздарбы? До нотасы сөмөй менен басылып атат. Эми ортон ре нотасы ылдый өйдө, ылдый өйдө. Эми миге өтөбүз. Ылдый өйдө, ылдый өйдө. Оор эмес бекен? Кеттик эми кайра артка. Ылдый өйдө, ылдый өйдө. Эми дого өтөлү. Ылдый өйдө, ылдый өйдө. Анан сиге чыпалак кайрадан биринчи кылга. Ылдый өйдө, ылдый өйдө. Албетте бул ля нотасы ортоңкусу менен. Эми баштан баштап менен чогуу чертип көрүңүздөр. Кана дагы бир жолу аракет кылып көрөлү. Бардыгыбыз тең үнүбүздү чыгарып бирге чертебиз. Ля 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 ля, си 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 си, до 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 до, ре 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 ре, ми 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 ми, ре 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 ре, до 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 до, си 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 си, ля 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 ля. Оңойлуу бекен? Мынакей ардактуу менин досторум,
комуз күүсүн уккусу келген жана ойногусу келген биздин комуз сүйүүчүлөрү бүгүн сиздер менен этюд атайы чакан күү менен башталышы менен бүгүн тааныштык, үйрөндүк. Кийинки видеодо буйруса кичине татаалараак күүлөргө өтөбүз.